Ассалам алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 23-май күнкү рубль курс бааларын, түштөн кийинки, кечки десек да болот, рубль курс бааларын көрсөтүп беребиз. Биз менен болуп, туугандар, лайктарды басып, балчайтырып колдоп коюңуздар. Коңгуроочону басканды унутпаңыз, видеобуз биринчи болуп сиздерге барат, туугандар. Колокольчикти басып, бизди көбүңүздөр лайк баспай, катталбай көрүп атасыздар, туугандар. Суроолор боюнча Жалал Абад облусунан, туугандар. Анан кайсыл жерден көрүп жатасыздар, саатын жазыңыздар, кайсыл жерди тартып берели, туугандар. Кече суранып аттыңар эле Жалал Абад шаарын, Жалал Абад облусун деп. Мына, тартып көрсөтүп атабыз, туугандар. Бишкек менен кандай разница? Жана эртең менен Бишкектен видео чыгарганбыз, салыштырып көрүңүздөр. Мына, доллар 79, а рубль 1,20 болуп атат, туугандар. РСК Банкта да 1,20, обмен валюталарда бул жерде 1,27 экен. Мына, Финанс Банкта 1,20дан болуп атат, туугандар. Лайк басып колдоп коюңуздар, туугандар. Кайсыл жерди тартып берели, туугандар, эч эметпей жазыңыздар, туугандар. Керек болсо, сиздер үчүн Бухарадан, Ташкенттен болсо да тартып беребиз, туугандар. Эко Ислам Банкта 1,19 болуп жатат, мына. Анан лайк басып, катталып, коңгуроочону басып коюңуз, туугандар. Биринчи болуп суранган видеоңуздар бизден чыгат. Ассаляму алейкум.